Uçurunda zalkar yazıcımız Çıngız Aytmatov ötkönde estep kelecekti kütö bilgendigi üz üçün biz barbız dep taasın belgilegen eken. Anın sıngarınday Apsamatağa öngdüğü Kırgız elinin çıgan uuldarın eskerip turuu biz üçün at uulduk millet bolso jaŋı muun üçün maanilüü sabak. Al kişinin basıp ötkön baysalduu жолу менен өрнөктүү өмүрүн изилдөө аркылуу дагы далай сабактарды алабыз деп ишенем. Апсамат Масалиевдин ысымы ар бир кыргызстандыктын жүрөгүндө тазалык менен аруулуктун, абийир менен ар намыстын, элге адилет кызмат кылуунун символу катары сакталып калат. Дагы бир жолу Апсамат агабызга башыбызды ийип таазим этебиз. Кыргыз элинде Апсамат Масалиевдей адамгерчиликтин бийик үлгүсү болгон жөнөкөйлүктү туу туткан ишине так улуу инсандар чыга берсин. Ата мекенибизде ар дайым өнүгүү болуп, мамлекетибиз күчтүү мамлекетке айлансын.